Ассалому алейкум, туугандар, амансыздарбы? Бүгүн число 3-октябрь 2024-жыл. Ноокаттагы түштөн кийинки курс, достор. Бүгүн кандай болуп калды, чогуу көрөбүз. Бирден лайк, жакшы комментарий жазып коюңуздар, достор менен бөлүшүп, анан ушул каналга сөзсүз катталып коюңуздар. Буюрса, биз күн сайын курстарды чыгарып турабыз. Банк Азия банкта рубль болсо 0,885 экен, ал эми доллар 84,40. Кечээ курс чыгардык, бирге чыкты деп жазбадык, достор, бирге чык деп жакшы ниетте жаздык. Достор, буюрса, бирге чыгып калсын. Доскредо банкта дагы 0,890 экен, достор, ал эми доллар 84,60. Жакшы ниет кылайлы, достор. Буюрса, рубль алга деп комментарийге жакшы ниетте жазып коюңуздар. Анча мынчасы бир аз не то комментарий жазыптыр, ал эми албетте ол өзү кийин жооп берет буюрса. Обменкаларда 0,885 экен, достор, ошого жакшы комментарий жазыңыздар. Буюрса, жакшы ниетте бирге чык деп жаздык, чыкты деп жаза элекпиз, достор. Ал эми коммерческий Кыргызстан банкта 0,885 экен. Мына ушундай, достор. Баарыңыздар сак саламатта калыңыздар, бирден лайк басып коюңуздар.